Бул Америка Кошмо Штаттарынан алынып келинген Калифорниялык сөөл жандар. Айырмасы тамагач таштандылары менен тамактанып, көңдөрү органикалык жерсемирткич катары колдонулат. Сөөл жандардын жардамы менен даярдалган жерсемирткич биогумус деп аталат. Эч ким тоготпогон, малам жебеген бир чириндик катары кетип аткан пиязды мен биогумуска салдым. Ушунчалык укмуш кылып биогумус тез күндүн ичинде 10-15 күндө сатууга таяр болду. Бүгүн абеттен кийин Куда кааласа муну кесемин, сатууга чыгарамын, клиент көп. 3 жолу кескенде 33 000 сомдук неме болуп атат да, каражат болуп атат да. Биогумус органикалык жерсемирткичи арзан жана экологиялык жактан таза. Муну түшүнгөн дыйкандар өлкөбүздүн ар тарабынан келип, Райхан Салиевадан алып кетип жатыптыр. Сөөл жандардын абдан кирешелүү тармак экендигин интернеттен байма-бай берем да. Азыр Балыкчы, Нарын, Көл, Таластан 44 мигрант келип, ишти таштап келип, өздөрү сөөл жан багып атат. Абдан жакшы. Жакшы немеге кирип, күндөлүк турмуш тиричилиге сатышты башташты, бүйөгүмүз да сатышты баштады. Акыркы 50 жылда Кыргызстандын жерлери минералдык жерсемирткичтер менен химиялаштырылып, күчүн жоготкон. Эгерде дыйкандар тез арада органикага өтпөсө, анда өлкө аймагында өндүрүлгөн айыл чарба өндүрүштөрү экспортко чыкпай калышы мүмкүн. Сөөл жандын жеген тамагынан бир дагы химия жок, 1% дагы химия жок. Таза, натуралдык тамак. Бул сөөл жандардын дагы бир өзгөчөлүк жагы. 50 жыл жашайт, 50 жыл кечээ күндүз уктаганды билбейт. Там бериш керек да. Бул сөөл жандар гермафродит организм. Булардын эркектери 28, 29, ургачлары 28 жумуртка берет. Жер астындагы сөөл жандарды багып, органикалык жерсемирткич өндүрүү ыкмасы Кыргызстанда анчайын деле жайыла элек. Бирок бул ыкма Америка жана Европа өлкөлөрүндө кеңири жайылган. Жалангана тамагаш калдыктары жана чирип жок болуучу буюмдар менен тамактанган сөөл жандарды багып, биогумусту даярдоо андай деле кыйынчылык жаратпайт. Ага кызыккан ар бир адам үйрөнүп алып өзү жасаса болот. Улан Макканбаев, Нурлан Максуталиев, ЛТР, Кадамжай району.